Кандайсыздар? Бул жерде биз 10 доллар салып, VIP алып алдык. Азыр эми бул жерди басып туруп, задание аткарып, анан ушул акчаны чыгарып туруп, анан мен сиздерге кенен түшүндүрүп берем. Азыр withdraw ты басып, ушул акчаны чыгарууга коебуз. Бул жерге биринчи пароль түзүп алабыз. Азыр эми BEP20нын адреси USDT Bitget биржада. Эми бул жерге 2 доллар 38 деп жаздым. Бул жерге BEP20нын адресин койдум, бул жерге пароль жаздым, бул жерден белгиледим. Эми confirm ду басам дагы, чыгарууга коемун акчаны. Пароль туура эмес жазып алыпмын, кайрадан чыгарууга койдум. Мынакей, успешно кетти. Эми түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча тааныштырайын. Акча салбай туруп, күнүнө 0,43 центтен иштесеңиздер болот. Азыр мен алган тариф 10 долларлык тариф, 2 доллар 38 центтен иштейбиз. Бул 4 ай иштеп берет экен. Мынакей, 29-04-айдан 07-08-айга чейин иштеп берет. Андан кийинки тариф 25 доллар турат, күнүнө 6 доллар 25 цент иштейбиз. Андан кийинки тариф 78 доллар турат, күнүнө 21 доллардан иштейбиз. Андан кийинки тариф 170 доллар турат, күнүнө 47 доллардан иштейбиз. Андан кийинки тариф 380 доллар турат, күнүнө 108 доллардан иштейбиз. Калгандарын да карап чыксаңыздар болот. VIP 11ге чейин бар экен. Биз ушунун ичинен VIP 1 тарифин алдык, 10 доллар салып, 2 доллар 38 цент иштеп, чыгарууга койдум. Анан могу Тиам деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылкаларыңыздарды, мисалы үчүн, Твиттер аркылуу, Фейсбук аркылуу, Телеграм, Ватсап, Инстаграм, Тик Ток аркылуу реклама кылып, дагы кошумча акча тапсаңыздар болот. Биринчи линиядан 14, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Ошондой. Анан акчаны кантип салам дегендер үчүн, мынакей, бул жерди басып, BEP20 USDT, TRC20 USDT, Трон, BNB, BEP20 USDC түрүндө акча салып алсаңыздар болот. Акча салып жатканда мен көбүнчө ушул сетте салам, себеби комиссия аз салат. Ошол, достор. Анан мынакей, 29-04-2025 жылы 21ден 50 өткөндө акча чыгарганбыз, 2 доллар 38 цент. Мына, биздин балансыбызга акча келип түштү, 2 доллар 38 цент. 2025 жыл 04-ай 29у 21ден 50 өткөндө түштү. Эч кандай скриншот эмес, мынакей, түштү, без комиссия. Ушул сайттан түштү, достор. 50 өткөндө чыгарганбыз, 50 өткөндө түштү. Эч кандай комиссия алган жок, акча ошол бойдон келип түштү. Ошол, достор. Бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Бул жер аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот. Мынакей, 24 саат бою жооп берет. Өзүңүздөр көргөндөй, достор, бул жерде VIP 0 тарифинде дагы тариф албай туруп, күнүнө задание аткарып, минималкага жеткенде чыгарып алсаңыздар болот акча салбай туруп. Акча салсаңыздар, дароо эле акчаны чыгара аласыздар, себеби дароо эле минималкага жетет. Өзүңүздөр көргөндөй, 10 доллар менен күнүнө 2 доллар 38 центтен иштейбиз. Аябай чоң процент менен төлөп берет, ошондуктан риск дагы чоң. Бул, кандай десем, хайп проект, ошон үчүн риск аябай чоң. Рискке даяр болсоңуздар, иштесеңиздер болот. Карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм, себеби өзүм дагы риск кылып иштеп жатам. Эч кандай бул сайтка гарантия бербейм. Рискке даяр болсоңуздар, описанияда ссылкасы болот, иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.